Инсан Таймс тартуулайт. Досум, укчу, мен сенден бир нерсе сурангым келип жатат. Эреже сыяктуу унутулуп калган нерсе жөнүндө. Бирок бул өтө маанилүү. Оюмча, менден сен эң маанилүү уга турган нерсе ушул болушу мүмкүн. Ошондуктан мени көңүл бөлүп ук. Мен сенден ушул жөнүндө суранайын. Кыялдан. Жаш балача кыялдан. Таза, жүрөгүңү ачып. Ушундай кыялдан, сага бул сөздөрдү айтпагандай, кыялдар орундалбайт дегенде. Бул жалган. Сенин кыялдарың орундалат, эгер ал сеники болсо, эгер сен ишенсең, эгер сен аракет кылсаң. Кыялдан. Кыялдар күчтөндүрөт. Кыялдар илхам келтирип аракеттендирет. Кыялдар сени төшөктөн тургузуп, энергияга толтурат. Кыялдар сени бактылуу кылат. Анткени сен жаман нерсе жөнүндө кыялдана албайсың. Кыялдан. Кыялдан. Кыял бул сенин жолуң. Кыял ишенич жана аракет менен максатты түзөт. А максат конкреттүү, ал багыттайт. Максатсыз сен көрсүң. Сен билбейсиң каяка барышты. Флюгер сыяктуу бир жерде шамалга айлангандай, толкунга баш ийбеген өчүр кеме бол. Кыялдан. Билип жаша. Толук жашоо менен жаша. Кыялдан. Кыялдар жашоо маңызын толуктап турат. Пайда болбо, жөн эле жаша суранам. Биз бул дүйнөгө жөн эле иштегени келбедик. Жөн эле жашабай, күндүн нуруна күйгүдөй болбой, биз бул дүйнөгө кыялданганы, дал ошол менен кошо жаңы нерсе жаратууга келгенбиз. Кыялдан. Эч кимди караба. Өзүңдүкү жөнүндө кыялдан. Сенин кыялың канчалык кичине болбосун, ал сеники, аны ишке ашыр жана жаңы башка нерсе жөнүндө кыялдан. Кыялдын артынан кыял. Ошол себеп жашоо. Түшүндүңбү? Кыялдан. Сенден суранайын. Болбосо сен ордуңа башкалар кыялданат. Ошентип жашооңу өз жашооң менен жашабайсың, а башка бирөөлөрдүн. А максаттар өзүңдүкү эмес, башка бирөөнүкүн ишке ашырасың. Сен буну каалап жатасыңбы? Сен ушул үчүн жашайсыңбы? Демек, кичинекей болгон баланын максаты ушул беле? Досум, укчу, токто, чуркоо. Максатсыз баары бир жетишпейсиң. Убактыңы кетирбе. Эч качан убактыңы кетирбе. Анткени эң баалуу болгон сенде нерсе ушул. Эч качан түшүнбөйт элем, кантип убакыт өлтүрөт дегенде. Токто, эстечи. Сен эмне жөнүндө кыялданат элең? Качандыр бир кезде максаттарың бар эле го. Кыялың чоңойгондо ийгиликке жетип, керектүү инсан болом дечү элең го. Окумуштуу, сүрөтчү, дарыгер, белгилүү спортсмен, космонавт. Эң башкысы бүт дүйнөнү кыдырууну кыялданып, көптөгөн нерселерди ачып, шедевр пайда кылууну, өзүң жөнүндө эстелик калтырууну, же жөн эле билбей, бирок бактылуу болом деп кыялданчу элең го. Кийин билбейм, токтоп калдың го, чоңоюп. Бул дүйнөнү кыялдангандар пайда кылган. Алардын кыялына ишенбей, аларды акылы кем дешкен. Аларга, эй, буну кылууга болбойт, ташта, маанилүү иш кыл дешкен. Азыр биз селфи кылган кимдир акылы аз адамдын кыялы болчу качандыр. Ишенбей турган фантазия, кимдир бирөөнүн ишеничи, багыты, максаты болчу. Досум, кыялдан. Азыр кайсыл жерде болбо, азыр сен ким болгонуна карабай, максаттарыңды ишке ашырууга али дагы кеч боло элек. Ойлон, азыр сен чынында эмне менен алек болот элең? Чындыгында эмнени каалап жатасың? Өзүңөн сура. Инсан билүүгө жана үйрөнүү үчүн жаралган. Түшүндүңбү? Азыр эң сонун убакыт баштоого. Кеч эмес, эртең эмес, биринчи күндөн эмес, азыр кыялданып башта. Өтө чоң кыялдан жана өтө кичине. Өзүңү жана дүйнөнү сага жаккандай кылып көр. Биринчи аны фантазияңда пайда кыл, ойлоруңда. Анан шедевр жаз. Кыялдан, ишен, аракеттен жана жеңилбе. Угуп жатасыңбы? Эч качан, эч качан, эч качан максатыңды сатып кетпе. Мен сага ишенем, досум, жана сен өзүңө ишен. Кыялданып башта.